Саламатсыздарбы. Эфирде НТС телеканалынан жаңылыктар маалымат кызматы, студияда Алтынбек Беделов. Бишкектин чет жагындагы Ташмойнок айылында экс-президент Алмазбек Атамбаевты кармоо боюнча күч түзүмдөрү атайын операция өткөрдү деп интернетте тарап жаткан маалымат чындыкка туура келбейт. Улуттук коопсуздук комитетинин билдирүүсүнө караганда, бул жалган кабарды коомчулукту дүрбүлөңгө салгысы келген күчтөр таратып жатат. Буга байланыштуу учурда атайын кызмат бул маалыматты таратууга тиешеси барларды аныктоо аракеттерин көрүүдө. УКМКнын өкүлдөрү атайын жалган маалымат тараткандар кылмыш жоопкерчилигине тартыларын эскертишет. Жогорку кеңештин КСДП фракциясынын депутаты Асылбек Жээнбеков социал-демократтар партиясынан чыкканын бүгүн парламенттин жыйынында расмий жарыялады. Ал сүйлөп жатып, бүгүн аталган партияда бир адамдын диктатурасы орноп калганын белгилеп, саясий бирик менен учурдагы абалына зээни кийип турганын айтты. КСДПнын тегерегинде жүрүп жаткан окуялар мамлекеттин жаркын келечегине кедергисин тийгизбеши керек, дейт Асылбек Жээнбеков. Ал 2007 жылдан бери социал-демократтар партиясынын мүчөсү болуп, бул саясий уюмдан парламентке 2 жолу депутат болуп шайланып келген. Ошондой эле 2 жолу Жогорку Кеңештин төрагасы да болгон. Партиялар саясий элитанын тагдырын эмес, карапайым жарандардын кызыкчылыктарын коргоп, таламын талашууга тийиш. Партия төрагасынын жеке мүдөсү, жеке таарынычы, жеке амбициясы мамлекеттин өнүгүсүнө залакасын тийгизбеши керек. Тилекке каршы, бүгүнкү күндө КСДП ички интригалардын айынан өзүнүн милдетин так аткара албай калды. Ушул интригаларга мени да аралаштыруу аракети көрүлүүдө. Мен ага аралашпайм. Партия парламенттик демократияны өнүктүрүүчү күчкө эмес, жеке адамды жананын бир ууч тобун сактоочу инструментке айланып баратат. КСДПкага эмгеги сиңгендер четке сүрүлүп, бир адамдын диктатурасы орноп калды. Партиянын жетекчиси дайыма жалгыз мен барды кыраткам деп жетишилген ийгиликтерди өзүнө ыйгарып келет. Жогорку Кеңеш Баткен областындагы кыргыз-тажик чек арасында 13 мартта болгон жаңжал боюнча өкмөттүн маалыматын жабык эшик артында угууда. Ал жыйынга премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев баштаган өкмөт мүчөлөрү катышып жатышат. Отурумдун башталышында чек арадагы кырдаал боюнча түзүлгөн депутаттык жумушчу топтун мүчөлөрү Карамат Орозова менен Табалды Тиллаев билдирүү жасашты. Андан соң отурум жабык эшик артында уланды. Эске салсак, 13-14 мартта Кыргызстандын Аксай жана Тажикстандын Мехнатабад айылдарынын тургундарынын ортосунда чадак чыккан. Анын натыйжасында эки тараптан тең бир нече адамы жабыр тарткан. Тажикстандын чек ара кызматы жаңжалда эки тажик жараны наут болгонун билдиришкен. Ал эми кыргыз тараптан 3 адамга ок тийген. Жаңжалдан кийин тажик жарандары Ош, Баткен, Исфана жолун бууп салышса, кыргызстандыктар Тажикстандын Исфара району менен Ворухан кылабына кеткен жолду жаап салышкан. Эки тараптуу тирешүүнүн чыгышына Аксай тамдык жолунун курулушу себеп болгон. Эки өлкөнүн расмий өкүлдөрү 4 күн сүйлөшүү жүргүзгөндөн кийин жабык турган жолдор ачылып, жолду куруу чечими кабыл алынган. Биз барган учурда элдер аябай стрессте экен, эмесин алды өтө агрессивдүү түрдө ачуусу келип кабыл алды. Бирок Мухаммедкалы Дүйшөкеев, сиз кичине жумшарган учурда бардыңыз. Бирок ошол мезгилде биз депутаттар кандай абалда турдук? Биз депутаттар дагы өзүбүздү күнөөлүү деп сезип турдук. Себеби биз ошол мыйзамдардын бардыгын биз кабыл алганбыз, ошол өкмөттүн программасын биз бекиткенбиз. Биз экилүк эл өкүлү катары мыйзамдардын аткарылышын, программалардын аткарылышын ошону убагында көзөмөл кылып, убагында талап кылбагандыгы үчүн ушул окуя болгондугу үчүн биз ал жерден кайсыз абалда турдук. Албетте, бул окуя биринчи жолу болгон жок. Билесиздер, Баткен жергесинде мындай окуялар дайыма жазын айында суу башталганда, же болбосо малдар жайлоого чыккан учурда болот. Бул бардыгыбызга уже 28 жылдан бери маалым. Ушундай эле өтө катуу окуялар Чарбак айылында болгон. 13-чү жылы Аксайда, 14-чү жылы Көкташта болгон, Головныйдо. Ошондуктан мындай окуядан дагы биз сабак ала алган жокпуз. Мен ушул жерде Ашырбек Мойдунчука 2 ай мурда кайрылдым эле да, эй. Эртең жазгы талаа жумуштары башталат. Ошол жерде бүт жол, суу, могу маселелер башталат дедим эле. Тилекке каршы бир да действие болгон жок. Мухаммедкалы Дүйшөкевич муну айтып коюш керек. Мамлекет жергиликтүү бийлик тарабынан дагы, өкмөт тарабынан дагы, Жеңиш Батович, сиз да олтурасыз. Бул уят. Негизги проблеманы өзүбүз түзүп алып, анан барып чечип келип, батырлыгыбызды көрсөткөн бул жерде туура эмес. Мунун үстүнөн туура иштеп, ошо болбогон кичинекей маселелерин чечпегенин айынан ушул маселелер чыкты. Кечеги акыл көрсөттү биздин чоң районубуз анклавда калып калганда. Бул да биздин
мурдагы чиновниктерибиздин кандай чебер сүйлөбөсүн, бирок алардын кол койгон документтери бул баары мамлекет үчүн чыккынчылык деп ойлойм. Ошол үчүн укук коргоо органдары да сиздер бул жактан юридикалык бааны беришиңиздер керек. Биз кыргыз жерин кантип өзүбүз арендага алабыз? Кыргыз жеринде өзүбүз куруп аткан жолду Жеңиш Байыркевич кантип бул жол эч кимге таандык эмес деп кол коебуз? Кыргыз жеридеги жолду биз кантип бул же тиги же бул мамлекетке тиешеси жок деп кол койгон, бул туурабы туура эмеспи, анда өзүбүз жана укук коргоо органдары юридикалык баа бериши керек. Ошондой эле депутаттар кыргыз-казак чек арасындагы кырдаалды да талкуулоо зарылдыгын билдиришкен. Себеби эки өлкө ортосундагы ак тилек автожол көзөмөл өткөрмө бекетинде абал өзгөрүүсүз калууда. Учурда ал жерде казак тарапты көздө өтө албай турган оор жүк ташуучу унаалардын саны 300 чамалайт. Мындай көрүнүш 19-марттан тарта уланып келе жатат. Казакстан тарап текшерүүнү күчөтүп, айдоочулардын документтери менен ташып бараткан жүктөрүндө айырма чыгып жатканын айтып чыгышты. Бирок айрым айдоочулар кошуна өлкөнүн аймагына кирип, бирок болор болбос себептер менен артка кайтарылганын белгилешүүдө. Айтымдарында мурда кандай документтер менен өтүп келишсе, учурда деле дал ошол кагаздар менен кезек күтүп турушат. Жогорку кеңештин депутаттары өкмөттөн бул маселени тез арада чечүүнү талап кылууда. Ошондой эле кыргыз-кытай чек арасы 8-апрелге чейин убактылуу жабылат. Мамлекеттик чек ара кызматынын билдирүүсүнө караганда, Кытай эл республикасында маркумдарды эскерүү күнү өткөрүлөт. Буга байланыштуу мамлекеттик чек аранын кыргыз-кытай тилкесиндеги Торгарт автожол жана Эркештам автожол өткөрүү жайлары убактылуу жабык болот. Мамлекеттик чек аранын кыргыз-кытай тилкесиндеги өткөрүү жайларында жарандарды, автоунаа каражаттарын жана жүк өткөрүү 8-апрелден тарта кайра жанданат. Бүгүн Бишкек шаардын Свердлов райондук сотунда Бишкек электр жылуулук борборун модернизациялоодо коррупция боюнча ачылган кылмыш иши боюнча кезектеги соттук отурум болду. Процесске улуттук энергохолдингтин мурдагы төрагасы Айбек Калиевтин жактоочулары келбей калгандыктан сот 10-апрелге жылдырылды. Эске салсак, Бишкек жылуулук электр борборун жаңылоодогу жемкорлук боюнча 8 кишиге 2 бирене менен айып коюлган. Ага ылайык коррупцияга Сапар Исаков, Жантөрө Сатыбалдиев, Осмонбек Артыкбаев, Айбек Калиев, Салайдин Авазов, Жолдошбек Назаров жана Темирлан Биримкулов шектелип жатса, Ольга Лаврова кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп белгиленүүдө. Бүгүнкү соттук отурумга айтылып жаткан тараптын туугандары жана тарапташтары да келишти. Айрымдары сот залына кире албай калган үчүн нааразы болуп жатышты. Сатыбалдиев, Артыкбаев, Калиев алып мамлекетке 5 миллиарддан ашык сом зыян келтирилгендиги аныкталган, бирок азыркыга чейин ал акча каражаттары бюджетке кайтарыла элек да. Бүгүнкү күнгө белгиленген сот отуруму саат 10-апрель 2019-жылдын 10-апрелине саат 9:00 жылдырылды. Анткени 3 айыптоочунун жактоочулары келбей калгандыктан 10-апрелге жылдырылды. Ошондой эле бүгүн экс-мэрлер боюнча Ленин райондук сотундагы отурумда кийинкиге жылдырылды. Процессте Бишкек шаарынын мурдагы мэрлери Кубанычбек Кулматов менен Албек Ибраимовдун иштери каралмак. Эскерте кетсек, Бишкектин мурдагы жетекчиси Кубанычбек Кулматов баш калада мектеп салууга жумшалган 2 миллион долларды пайдаланууда жемкорлукка барган деп айыпталууда. Ал эми Албек Ибраимовго Дастан ишканасын жетектеп турганда 270 миң доллар өлчөмүндө мыйзамсыз сыйакка алган. Ысык Көлдөгү күнөстүү ЖЭК пансионатын сатууда мамлекетке 152 миллион сомдук зыян келтирген жана Бишкектин түштүгүндөгү 5 гектар жерди мыйзамсыз бөлүп берүүгө тиешеси бар деген айыптар коюлган. Мектепте чогултулган акча кайда кетип жатат? Кечээ Чүй областынын Новопавловка айылындагы Чыңгыз Айтматов атындагы номер 1 лицейинде окуган окуучулардын ата-энелери окуу жайдын алдына нааразылык акциясына чыгышты. Алар лицей жетекчилигинен айына чогултулган каражаттар тууралуу отчет берүүсүн талап кылышты. Айтымдарында алар айына 700 сомдон чогултушат. Бирок ата-энелер ал каражаттары кайда жумшаларынан кабарлары жок экенин билдиришүүдө. Өз кезегинде окуу жайдын жетекчилиги бул аракеттер лицей директоруна карата каршы уюштурулган чагым дейт.
Ата-энелер мектепке акча чогултууга каршы. Чүй областында Новопавловка айылында номер 1 лицейин окуучуларынын ата-энелери нааразычылык акциясына чыгышты. Алардын айтымында мектептин фонду үчүн деп 4-нчү класска чейинкилерден ар бир окуучудан айына 700 сомдон чогултулат. Ал эми 5-нчү класстан үйдөгүлөр 500 сомдон төлөшөт экен. Андан сырткары окуу жайга балдарды киргизүү үчүн 2000 сомдон талап кылынат дешет нааразы тарап. Бирок жыйналган каражаттар кайда жумшалып жатканы белгисиз. Чогулган 100 ата-эне мектеп директорунун отчет берин талап кылышты. Айына 1,5 миллион акча чогултуп береткенбиз. Бир жылда 16 миллион сом чогултуп береткенбиз ушул мектеп. Анан кийин мындай карап көрсө канча жылдан бери алып жаткан акчага 5 жылдын ичинде заңгыраган мындан 2 эсе чоң мектеп салганга мүмкүнчүлүк жетет экен. Себеби дегенде биз азыр ошону талап кылып атабыз. Ошондой эле тамак жет, ошондой эле билим алышат. Неге биз 500 сомдон төлөйбүз? Лицей деп кошот да ошол. Эмне любой адам ойлонот да бул эми неге 500 сом? Алар ошондой эле мектепте окушат. Шаарда тем более шаар э. Аны эмне себептен кылганын айтайлы. Ошондой эле аз бир дополнительный допол. Алар деле ошондой эле билим алып эле зыңкылдатып эле окуп жүрүшөт. Неге бизге ошо? Туурабы бардык эле. Мына киркомдо деле ошондой эле мына киркомдо мына. Бир километр чыкпайт ошо. Ошол жерде эле баардык бесплатный эле мына кошунанын балдары окушат, баардык бесплатный. Канча балаңыз бар? Мен 2 балам бар. Айына 1400 сомдон төлөйм. Ошол берип аткан акчаларыбызды договор менен өз калообуз менен берди, биз ыраазыбыз деп кол койдуруп алган директор. Эмне кол койдуруп бердиңиз? Бизге ошол кагаздарды балабызды киргизиш үчүн биз баардык эмелерге макул болчубуз. Эгерде ага макул болбосок алып кете бер, каалаган жагыңа бер деген талап коюлган үчүн ошол убакта эч ким көтөрүлгөн жок. Көтөрүлгөндөрдүн баарын кубалап салган болгон. Кубалап салган болгондуктан биз ошолорго макул болуп балдарыбызды бергенбиз. А чындыгында бизди ошол кыйноо түрүндө бизди ошол нерселерге кол койдурулган да ушул акчаларгачы. Ал эми мектептин жетекчилиги акча чогултууну ата-энелер өздөрү жыйналышта чечишкенин айтат. Каражат мектептин ремонту, окуучулардын тамак ашы жана башка керектүүлөргө жумшалат дейт директору. Анын айтымында ата-энелер окуу жайдын жетекчилигин алмаштырууну көздөп ушундай акция уюштуруп жатышат. Сегодня произошел несанкционированный митинг. Бул жакта чогулган ата-энелердин талабы башка. Алар директорду кызматтан кетирүүнү көздөп ушундай кадамга барып жатышат. Ал эми чогултулган каражаттар ата-энелердин комитетинде айтылган. Ар бир каражат кайда жумшалганын кагаз түрүндө көрсөтүп берүүгө даярбыз. Менин оюмча бул жерде атайын чагымчыл мүнөздөгү акция өтүп жатат. Бирок ата-энелер тараптан мектеп директорун кетирүү талабы деле коюлган жок. Сокулук районунун Новопавловка айылындагы номер 1 лицейде учурда 4525 окуучу билим алат. Нааразы болуп чогулган ата-энелер менен мектеп директору мунасага келе алышкан жок. Мындан улам алар мындан ары 700 сомдон бербейбиз деген чечимге келишкен. Андан сырткары тиешелүү органдарга кайрылмай болушкан. Дастан Жолдошов, Владимир Кулбалдиев, НТС. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.